Урматтуу Үмүт ТВ телеканалынын көрүүчүлөрү, сиздерди түйшөткөн ар түрдүү маселелерди элге жана бийликке жеткирүү үчүн Эл үнү берүүсүнө WhatsApp аркылуу видеого тартып жөнөтсөңүздөр болот. WhatsApp номерибиз 0553 94 94 84. Эл үнү сиздер үчүн иштейт. Бишкек шаарынын тургуну Осмонкулов жана Фрунзе көчөлөрүнүн кесилишинде таштанды салуучу бак күйүп жатканын, мындай көрүнүштөргө жол берилбеши керектигин айтып, тиешелүү тараптар көңүл буруп коюусун өтүнөт. Ош шаарында жол тайгактыгына карабай унаасын мас абалда башкарган айдоочу кармалган. Ал жол кайгуул кызматкерлерине каршылык көрсөткөн. Окуяны телефонуна тартып алган каарманыбыз берүүбүзгө жиберген. Ал ушундай сыяктуу көрүнүштөр жөнгө салынышын өтүнөт. Эки жолу айдаган мүмкүн эмеспи? Эки жолу айдаган мүмкүн эмеспи? Э, болот. Сен айткан айтсаң. Э, болот. Ичип алып айдаган мүмкүн эмес да бул. Өзүң паника кылбай, жакшылап. Жакшылап отур, жакшылап. Мен бирөөмө бирөө чалып просто эме кылып. Жолдо чалат. Не болду сизге? Мен Оштодан ага. Я? Ошто телевидение. Мас айдоочумун. Ооба, тартып атам, тартып атам. Билет тартпагын. Жакшылап. Жол тайгак болуп атат, көрүп атасыз. Мас алып айдап атасыз. Мындай эле. Ооба. Ооба, келем мына мигалдын жанына. Чүй облусуна караштуу Новопокровка айылынын тургуну кезектеги видеону жиберген. Ал дүкөндөн алган Рола фирмасына таандык ундан курт чыкканын айтат. Курт экен, карачы, бүт курт экен. Туптура курт экен. И мынакей, биякта да жүрөт. Чуркап жүрүшөт. Курттар. Карап эметпей. Ручканы жазсаң, эртең мактап чыксаң. Рола унунан абайлагыла, ичи курт. Тартсаң кечинен көргөзөйүн. Фу. Бас берейин. Курт жеп бутуңа бас кылам. Курт. Мынакей, түптүрү курттар. Кыймылдап атышат. Кана теңдей. Кана. Кадимкидей эле тирүү курттар. Урматтуу Үмүт ТВ телеканалынын көрүүчүлөрү, сиздерди түйшөткөн ар түрдүү маселелерди элге жана бийликке жеткирүү үчүн Эл үнү берүүсүнө WhatsApp аркылуу видеого тартып жөнөтсөңүздөр болот. WhatsApp номерибиз 0553 94 94 84. Эл үнү сиздер үчүн иштейт.